Мир-то изменился. Ученик не виноват в том, что он не хочет учиться, потому что мир вообще поменялся, а мы не поменялись. Эки эле жолу бар дейт: же жакшы мугалимди ал дейт, жок болсо анда мугалимдердин деңгээлин көтөр, башка жолу жок дейт. Кайра эле мугалим. Сейчас самая большая проблема, работая с учителями, мы постоянно берем у них обратную связь, и они определяют как самую их большую проблему то, что существует большой разрыв между современным учителем и современным учеником. Мир, в котором живет ученик, он уже совсем другой. Ему нужно предоставлять образование совсем другим способом. Мугалим качан сапаттуу болот? Эгерде мугалим замандын талабына ылайык балдарга таалим тарбия берсе. Мугалимдердин квалификациясын жогорулатуу үчүн мугалим өзүнүн үстүнөн тынымсыз өнүгүп, өсүп, иштеп турушу керек. Повышение квалификации, уже такого термина нет вообще, да, в мире. Вы знаете, да, что есть professional development, профессиональное развитие. И это не так, как вот раз в 5 лет прийти, там поучиться 72 часа и получить квалификацию. Professional development – это совершенно другая система, подход. Ты и учишься, и друг к другу в классы ходят, и менторские программы. Это целая система подготовки, по которой сейчас уже практически, будем говорить, такой развитый мир. И Китай, недавно вот читала, Китай так работает. Вчера мы разговаривали со специалистом из Эстонии, они так работают. Сейчас уже весь мир. В Казахстане разработана концепция профессионального развития учителей. Мына 30 жылдан бери билим берүү тармагы башка тармактар сыяктуу эле изденүүнүн үстүндө болуп жаткан кез. Тияктан алабыз, бияктан алабыз, тинтебиз, мынтебиз деп эле келип эле киргизип атат. Улам дагы бир минусу ушул жетекчиликтин уламы бат баттан алмашканы болуп жүрөт да. Жаңы бир жетекчи келип эле бир нерсени баштайын деп келатса эле, бир реформа кылып атса, кайра алмашып келет, дагы реформасы жарабай калат, кайра келет. Монтип эле ортодо биз, педагогикалык коллектив, же тиякта эте албайбыз, мынга чейин үйрөнүп келген нерсебизди улантып кете албайбыз, же жаңы нерсе жасай албайбыз. Бүт баарыбыз эле баягы мурунку совет мезгилиндеги калыптанып калган системага, жогору жак эмне десе, биз ошону аткарыш керек деген системага такалып калып атабыз. Маселенин баары ошондо болуп. Та тема, о которой мы говорим, это цифровизация. Именно цифровизация является элементом борьбы с коррупцией. И благодаря вот этой цифровизации мы сможем и улучшить и оценивание, мы сможем и сделать процессы прозрачными, мы сможем сделать, так сказать, систему управления в системе более горизонтальной, более прозрачной, более ответственной и подответственной. И я думаю, что поэтому очень важно этими вопросами заниматься. И я еще раз хочу повторить то, что я уже сказала. Коронавирус показал, что в системе образования инструменты цифровые, они сохранятся. Как бы мы к ним ни относились персонально, но они останутся. И поэтому очень важно сейчас эти инструменты, которые показали наилучший, так сказать, эффект, необходимо использовать и помогать людям развивать эти навыки. Экинчи маселе: биз азыр мугалимдерди окутуп атабыз, айтып атабыз, кааласаңар онлайн, кааласаңар оффлайн, кааласаңар комбинированный деп атабыз. Мына декабрда биз бир жумасын окутуп, бир жумасы январга өтүп калды да. Анан январда каникул кылып салбадыбы, биз мугалимдерди чогултуп айттык: кааласаңар, бир жумадан кийин окуйсуңар, кааласаңар, онлайн окуйсуңар, кайсынысын тандагыла дегенде, бирок мугалимдер бүгүнкү күндө болбой эле оффлайнды тандап атат. Узактагы Чаткал, Чоң Алай дегенге окшогон райондор даже өзүнүн областына келип туруп окуп кетиши деле көп чыгымды талап кылат. Ошон үчүн баягы көчмө курстарды көбүрөөк системалуу уюштурганга биз алсак, анан бул нерсе ишке ашат эле. Мне кажется, не важно, где люди получают эти компетенции, главное, чтобы они этим владели. И мне кажется, государство не обязательно сертифицировать вот эти все компетенции, потому что сейчас это острая проблема, и государство должно согласиться с тем, что учитель может получать эти компетенции где угодно. Вот именно. Если раньше мы говорили о ИКТ-компетенции педагогов, педагог являлся как просто транслятором, получается, этих технологий, использовал это интерактивные презентации и так далее, то под цифровыми компетенциями мы рассматриваем шире, это уже и управление учебным процессом, и оценивание учебного процесса, а также взаимодействие. Система образования, она на самом деле такова, что она сама, благодаря вот этому систему профессиональному развитию, она сама должна, по идее, развиваться. Здесь вот приводится классная такая конфетка. Это к чему? Потому чтобы мы не изобретали велосипедов. На самом деле есть уже вот видение того, какими должны быть эти компетенции. Это модель европейская, мы ее можем адаптировать. Мы не говорим о том, чтобы взять и переделать, да. Вот японцы чем удивительно? Вот к ним чай пришел из Китая, да. Даже иероглифы их японские пришли из Китая. Только они взяли и адаптировали. И японцы во всем так делают. Они берут что-то, какие-то классные наработки, и это адаптируют под себя. И тогда это начинает работать. А если просто пытаться взять и использовать это не работает, да? Не приживается. Бирок мамлекеттик жана мугалимдердин билимин өркүндөтүү институттарын жоготуп албашыбыз керек да. Бул сөзсүз түрдө өзүбүз үчүн өтө маанилүү, керектүү нерсе. Болгону ролдорду өзгөртүшүбүз керек менин оюмча. Бул жерде ошол ар бир кылынган иштер, жасалган иштер, мисалы, мугалимдердин билимин өркүндөтүүнү жеке сектор, мамлекеттик сектор мындай өзүлөрү иш алып бара турган болсо, эң акыркы жанагы жыйынтыкты баалоо кызматы функциясын мамлекеттик органдарга беришибиз керек деп. Эң негизгиси, устанын тобосу жок деген бизбиз. Бирөөнү повышение кылабыз, өзүбүздүн повышениябыз жок. Мурдагы совет учурундагыдай эчтеке жок. Мисалы, Алмаз агай өзү да баягы белгилеп кетпеди, именно повышение квалификация, квалификацияны жогорулатуучуларды андан ары жогорулаткан жак жок болуп атат да. Эми ошол райондук деңгээлдеги, мисалы, ошол метод кабинеттердин дагы билимдерин жогорулатуу маселеси жөнүндө каралыш керек экен. Айрыкча бул жанагы мониторингдик эме эле, биз айткан текшерүү жүргүзүү маселесинде, мисалы, мониторингдин этикасы. Азыр эми текшерүү деген сөз пайдаланылбай калган көптөн беричи. Текшерүү деген сөздү мониторинг деген сөзгө алмаштырып алганбыз, бирок анын мааниси, мазмунунун баары баягы эле эме, текшерүү боюнча калып атат да. Терминди деле өзгөртүп койдук, анан мазмун ошол боюнча калып калып атат да. Методист, кабинет башчылары райондогу баягылардын эле сөзүн кайталайм, бирок айлыгын көтөрмөйүнчө сапаттуу методисттер келбейт. Бизде кандай методисттер бар? Пенсияга чыгып алып, убактылуу эрмек кылып турайын деп үйдө зеригип атам. Бул бир. Экинчиси, чындап патриоттор, булар эми 5% түзүшү мүмкүн. Анан ошол эле айлыкка ылайыктар эле жүрөт да. Ушуну өтө караш керек бул. Наше отличие, я считаю, что в том, что и вот таких частных инициатив, как Саналик Мугалим, в том, что мы реально реагируем на проблемы. И мы всегда смотрим на то, какая проблема есть у учителя. То есть главный источник для нас вдохновения, какие курсы создавать, это учитель. Мы с ними общаемся, спрашиваем у них. Многие вещи не связаны. Вузы отдельно живут, школы отдельно живут, министерство отдельно живет, правительство отдельно живет. Региондорго бардык, атайын кыдырып барып, кантип атасыңар, эмне келечегин кандай кылабыз деп талкуулап аттык. Ошондо да айтышты, РИПКнын жетекчилиги мына Жалал Абадта дагы, Таласта дагы бар жерде биринчи жолу келип атат дейт. Биз кичине мындай биргелешип иштегенде, кооперация дегенден аябай алсыз болуп калган экенбиз да. За плечами Кыргызстана уже 30 лет. За эти 30 лет было очень много всего сделано и министерством, и частными инициативами, и различными гражданскими активистами. Кыргыздарда жакшы бир сөз бар: ырыс алды ынтымак. Ошол ынтымак, интеграция керек бизге, рефлексия керек. Lesson learned деген англисче бар да, вот именно выученные уроки. Ошол жана рефлексия кылсак, өзүбүз үйрөнсөк азыр. Сегодня как страна должны сделать рефлексию.